ошо акыйкаттык түрдө чечип берсе деп ойлойм. Аябай балам жарым жандуу болуп атат азыр, аябай оор абалда болуп атат. Ушу операция жасаша элек азыр, ошо мындай организмин ушу аябай даярдаш керек экен да, аябай оор жаракат алыптыр да, анан сразу эле операция киргизгенге болбойт экен, бул баш сөөк болуп аткандан кийинчи. Анан ошо даярдап атышат, эртеңке капельницаларын коюп, ушу көп сүйлөбөсүн деп өзү деле сүйлөй албай эле жатат, асманды карап эле. Буга чейин 9-апрелде Ысык Көл облусунун Кара Кол шаарында окуучулар арасында массалык мушташ чыгып, алардын бири оор абалда жандандыруу бөлүмүнө түшкөн. Белгилүү болгондой, мушташка 9-10 класстардын окуучулары катышкан. Супер КЖ порталына баланын агасы, анын иниси достору менен жүргөндө коңшу айылдан бир топ балдар келип сабап кетишкенин айтып берген. Ал эми апасынын айтымында бала баш сөөгүнөн жана кара куш мээсине жабыркаган. Балага операцияны Бишкектен жасатуу үчүн балдар ооруканасына алып келишкен. Бул боюнча Ысык Көл облустук ички иштер башкы башкармалыгынын маалыматына ылайык, бул окуя кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине бейбаштык беренеси менен катталып, учурда териштирүү жүрүп жатканын билдиришти. Аябагандай катуу жаракат алган балам. Катуу нерсе менен чабылыптыр, темир жол болгондо мындай катуу бир жыгач дейт, дубинкадай. Врачтар өздөрү айтып атышат, баш сөөгү сынып мээсине кирип кеткен деп атат. Азыр баламдын абалы оор эле, капельница коюп улам врачтар көзөмөлдө алып атат, операциядан кандай чыгат, көтөрө алабы көтөрө албайбы, ошонун баарын карап эртең жасайбыз деп атышат. Эртеңке даярдап атышат. Биз экстренный болуп келдик бияка. Кара колдо 2 күн жаттык, анан бияка келдик. Балам кечинде 8:30 тоо ойноп келейин деп суранып чыгып кеткен. Негизи 9-апрелде негизи кечкисин постоянно эле барып саат 11:00 чейин тоо ойноп келишчү газонго. Биз жака ушу кичи микрорайон Кашка сууга жаңы газон салып берген биздин жаштар уюмдары. Алыспа алыс кетпей эле ошол жака тоо ойноп эле келишчү кайра. Анан ушу эмне болуп ортодо эме болгонун билбейм. Талпа балдар келип баркы биздин кошуна айылыбыз бар Ташкия деген, ошол жерден толтура балдар келип талпа бала келип массовый балдар келип сабап кетишкен баламды. Ошол жерден сразу оор жаракат алып балам эсин жоготуп жатып калган. Ушу эмнеден улам чыр чыкканын билбейм. Негизи баары бир мектепте окуган эле балдар, ушу Чеховдо эле окушат баары, ушу айылдан да келип Чеховго окушат. Биздин районда ошо тегеректеги жашоочулардын балдарынын баары Чеховдо окушат. Ошо бир эле мектепте окушат, ошо арасында классташтары болуп атат, андан улуусу кичүүсү болуп атат да анын арасындагы балдар. Милицияга арыз жазылган, 3-5 күн болду мынакей арыз жазылганына. Ошо дагы эле ошо баламды соккон бала табыла элек эмги чекти, аты жөнү дагы билинбейт дагы эле. Кайдыгер мамиле жасагандыктан ушу ушул күнгө созулуп атат го деп ойлойм мен. Эгерде бир тарапта болуп атышат баары, эгерде ушундай мамиледе болушса мен деген президентке чейин кат жазамын. Балам аябай азыр жарым жанды кылып салышты баламды. Ошо колум менен тартканды мойнум менен алсын да ошо балачы жазасын. Ошо акыйкаттуу түрдө чечип берүүсүн суранам ошо органда иштегендерге. Камера ошо согушкан жерде балам саап кеткен жакта ошо жер үйлөр бар экен да, ошол жерде короолорунда камералары бар экен. Ошол жерде жашагандар айтып атат, камераларга түшүп калыптыр. Ошол жерде көргөн адамдар да бар экен ал согушту. Талпа масса келди дейт. Анан ошол камераларды деле алып кетип, ошо органда иштегендер, тергөөчүлөр ошолорду колдонсо эч ак табылмак го деп ойлойм. Ошолор каралбай жатат. Ушу бир гана баламдын ден соолугун ойлоп отурам азыр. Эртең бүгүн эртең кудайым буюрса орозонун биринчи күнү таң атканча эле ойлонуп отурабыз кудайдан тилеп. Ушул жакта атасы менен туугандар болуп ушу наследственный жаман деп айтты врачтар. Аябай эле оор жаракат алыптыр балаңар, наследственный жаман, аябай көпкө эле ичет этесиңер деп айтты. Көпкө лечение кылабыз, минимум бери айтканда 5 жыл лечение алат, андан кийин уже түбөлүктүү лечение алып калат деп айтты. Аябагандай капшону жөн эле кан качыланып кийиминен топурак, ал жерде жыгылып калса да ошо үстүнөн дапылдатып ок этер тепкилеп салышыптыр. Мооюяктарынын баары жанчылып мойну шишип кетти, бетинен тамтык жок. Азыр көп сүйлөгөнгө да болбойт экен баламды. Бул жөнүндө эчтеке деп да сурабай элебиз баламан.
башка кошуна жана көргөндөр айтып атышат. Ошо кошунасы ошол жакта жашаганда жана жер үйдө жашагандар ошо аягында бул баланы өлтүрүп салбасын деп сүйрөп кирип кеттир. Ошондо дагы талпалап тепкилеп жанчып салышыптыр. Анан баламды жарым жанды болду. Мен эгерде ушу милиция органдарында иштегендер акыйкаттуу түрдө, мыйзамдуу түрдө чечип беришпесе мен областнойго кайрылам. Областнойго кайрылып президентке чейин кат жазам.